Ассалому алейкум, туугандар! Кечээ мен Кыргызстанда жүргөндө WhatsAppтан өтө көп адам жазып атты: «Болот, аренда берген таксопарктар барбы?» — депчи. Бүгүн Москвага келдим, кечээ күнү келдим, могу таксопаркты түшүрөйүн деп келдим, туугандар. КТК Такси, туугандар, арендага машиналар бар экен: эконом, комфорт, комфорт плюс, туугандар, Солярис, Киа Рио, Оптималар, туугандар. Состояниясы сырттан караганда нормальный көрүнөт баардык эле машиналарчы. Бул жерде машиналар турат, наркы жакта дагы машиналар турат. Машинасы өтө көп экен. КТКны көп эле билсе керек Москвадагыларчы. Парктын комиссиясы 3% экен, депозит бар экен. Экономдорго общий 15 000, келгенде 3000 рубль бересиздер, калган 200 рубльдан. Комфорт плюстарга болсо канча бересиң? Мына жерге жазып алдым эле мен, 5000 экен, 25 000ге чейин чогулат экен, туугандар. Анан если көп эле таксопарктар, билесиздер, могул накопительный акча чогулгандан кийин акчасын кайтарып бербей коет. Булар уверенно айтып атат: акча чогулгандан кийин, если кете турган болсо, бир айдын ичинде акчасын кайтарып беребиз дейт. Кайтарып алган балдар дагы бар экен. Ал жерде өзүбүздүн кыргыз туугандар турат. Азыр бирөөсүнөн дагы сурап беремин, канчадан беришип атат, кандай депчи. Парктын комиссиясы 3% экен. Экранга дагы коюп коем кайсы машиналар канчадан экенин. Бир ооз айтып кетейин. Соляристер 2020-21-жылкылар, туугандар, 1407 нолдон. Киа К5тар, Камри К5тар 2020лар 2800дөн 7 ноль экен, туугандар. Жактар, GSМдер бар экен, 2023-жылкылар 2700дөн 7 ноль экен, туугандар. Тиго 4 Пролор бар экен, 2100дөн 7 ноль. Машиналар көп экен, туугандар. Мынакей, азыр экранга дагы коюп коем. Оптима бар экен, 2019, 2021лер 2200дөн 7 нолдон. Братан, келсеңиз, бир эки суроо бербейинби? Салам алейкум, кандайсыз? Салам алейкум. Жакшысызбы? Канчадан бери иштейсиз? Мен бул жерде 2 айдан бери иштейм таксопаркта. Канча берип киргенсиз депозит? Депозит башында 3000 берип киргенбиз. Анан ошол калган 15 000ге чейин чогулат да өзү. 200дөн. Ооба, калган Чогултуп бүттүңүзбү? 12 000ни ошол күнүнө 200дөн бөлүп, 2 ай болду мен иштегениме, чогултуп бүттүм да уже. Эмне машина айдайсыз? Солярис айдайм. Солярис айдайсыз. Аренда канчадан? Аренда эконом күнүнө 1500, 1700дөн. 1500, 1700. Эме менен. Входной менен. Ооба. Парк кандай, жакшы элеби? Парк жакшы, ооба, өзүнүн паркында эме. А так, бирок башка жака караганда арзан экен, а? Ооба. Парктын комиссиясы 3%. Ооба. Көбөйүп кетпейт. Жок. Ашыкча акча албайт. Рахмат чоң, мелес. Туугандар, экрандын номерлери, таксопарктын номерлери, адрестери экранда турат. Жазып түшүнбөгөн нерсеңиздер болсо, келсеңиздер болот. Экрандын адрести, телефон номерин дагы коюп коемун. Каалаган машинаңыздарды көрүп алсаңыздар болот. Бирок машина арендасы кыйла эле арзан экен башка жака салыштырмалуу караганда. Келип машинаны алып иштей кылыңыздар. Ошол, туугандар, таксопарк тартып чыктым. Эгер ким бул таксопаркта иштеген болсо, комментарийге сөзсүз жазып коюңуздар. Эгер кымбатыраак жерден аренда алып иштеген болсоңуздар, келип арендасын көрдүңүздөр, арзан эле экен, алып иштеп көрүңүздөр, туугандар. Ошол, мага ак жол тилеп коюңуздар, сиздерге жакшы көрүү, мага ак жол, туугандар. Кеттик, Өзгөндөн Москвага жолго чыгабыз. Баарыңыздарга жакшы көрүү. Негизи айыл эле жакшы. Анакей. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Болот ТВ каналынын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Кудайым буйруса, бүгүн 30-сентябрь, август болуп калды, сентябрь дагы болду. Жолго чыктым. Сөздөрүмдү унутуп калып атам го. 15 күндөн бери видео тартпай, өзүм сагынып калыпмын. Жолго чыктык. Мотос. 2018-жылы өзүм Москвадан алып келген элем. Кудай буйруса, саат канча болуп калды? Саат 5:30 болуптур. Дагы бир 2 саатта жолго чыгып кетебиз. Бүгүн 30-август, Москвага карай жолго чыктык. Мурда киргизген видеодо өтө көп комментарий жазылыптыр. Тартпай эле жөн эле кете берейин дегем, келип атканда тарттым, эми болот ушул дегенмин. Анан кайтканда да тарт дептир. Эми Кыргызстандан, Кудай буюрса, Москвага через Бишкек айдайм. Эртең менен Бишкектен бир документ алышым керек. Кандай жетебиз, дагы канча расход болот, кандай болот, эмне болот, билбейбиз эми, Кудай билет. Сиздер менен чогуу көрөбүз. Кеттик, туугандар. А болсо мен жашаган үй. Машина даяр, жүктөрү салдык. Кеттик, туугандар, анда. Вот, Ютубтан көрүп аласыңар. Майли, болуптур. Кеттик, туугандар. Секин базардан продукт кылайлы. Мына өткөнкү фит, мен менен чогуу келген Москваданчы, сосед Бекишака. Э, кеттикпи? Э, кеттик кайра, Бекишка. Жакшы. Оба, 4000 рубльдук бензин батып кетти, 60 литр, 66дан экен, 95. Саат 7ден 26 өттү. Кудай буюрса, Кыргызстан сааты боюнча Өзгөн шаарындабыз. Өзгөндүктөр барбы? Өзгөндүктөр, кеттик. А, кудай буюрса, кеттикпи? Мына номерди карагыла, фиттер кыйын. Э, 444 дейт, 06 абм. Булчу 06 111 xx. Бул фиттер ошондо фит араздарбы? Фит араздар. Ана дагы фит араз экен, мына дагы фит араз экен. Фит аразыраак экен, ана жаз экен да просто. А, жаз экен, а? Жаз экен, фит аразыраак экен. Мәке, сіз қатты кетіп барасыз, Мәке, че там, остановись, бэби. Ақ менің, ақ менің, қашым менің, асылым менің, қиялым менің, ұялым менің, аяулы арманым. Жетейін десем, жете алмай жүрген жоқпын бай. Сүйкім менің, періштелім, бәрегім. Аңсадым ғой, қайда жүрсің, әлем-ау, әлемім. Аңсадым ғой. Мындай сонун жерлерде кетип атабыз. Түндөсү да эми анча көрүнбөй калат. Кыргызстандан жакшы жакшы кадр тарта албай калат окшойбуз. Тамаша жетип калабыз, кудай буюрса. Мыналарды көрсөтүп койгон эле, уктап аткан. Мына биздин солдаттар Тусун жатышат. Уйкуну берип атышат. Уйкуну берип атат. Бактылуу адамдар да. Биз кеттик азыр. Жолдо. Бишкекке келип алдык, туугандар. Капкараңгы, эч нерсе көрүнбөй атат го. Саат 6дан 5 өттү. Панфилов паркка келдик. Эми 3 саат күтөбүз, 9га чейин бул жердечи. Саат 9да дейт. Сарыларды жабыштырыш керек эле. Ак бойдон жүрөм. Жабыштыра элек. Магниттерди коюп алайлы. Ушул жерден границага барып коелу деп Петрович. Бул жагын жабыштырдык. Нормально. Магниттерди жабыштырып бүттүк. Саат 9:30 болду. Анча көрүнбөй калат а магнит жабыштырса. Ак малында өтө сонун болуп атты эле. Кыргыз элим. Мына кандай чыгыптыр. Кеттик, туугандар. Границага айдайлы эми, убакыт кетирбей. Бишкек, Бишкек деп. Түндөсү келип эч нерсе билбеппин, көрсө ак үйдүн эле жанында экенбиз да. Мына ак үйдүн аркасында отуруппуз да. Түндө 5те келдикпи? Адашып кетпейин, а мен навигаторду коеюн. Саат 12 болду. Чалдыбарга келдик. Мен билбейт экенмин да. Көрсө Бишкекте элек да биз, ак үйдүн жанындачы. Наракта жана эмне эле граница? Кордай, а? Кордайдан өтүп кетсек болот экен эле. Ал жакта грузовой дагы жок экен эле, ещё бат өтөт экен элек. Анан картага жандырсам, Чалдыбарга көрсөт, айдап берипмин. Анан бери жака келип калганда балдар айтып калды. Кордай менен кирип кетпей элең, уже давно өтүп кеттиң эле дейт. Билбесең, кыйын экен да. Эми кийинкиде деп атам. Кийинкиде Кордай менен өтөбүз. А чалдорго салып алдык бешене. Эми шашылыш эмеспиз, секин аста кете беребиз. Саат 12ден 14 өттү. Айдай беребиз, секин өтөлүчү. Эми мен ошо балага кыжалаттым да, оно балага азыр өткүзбөй койсом, эмне болот э? Же мага өткүзөбү, качып кетесиңби, же доверенность жок. Эми граждан Россия, атасы дагы, апасы дагы Россия. Эмне болот, билбейбиз эми, кудай билет. Болду, ошо өтөбүз да. Э, каяка, каяка? Мына эмне машина экен? Китайский. Китайский. Тесланы кытайлар чыгарып калдыбы? Китайский го. Кытайлар Тесла чыгарып калды уже. А оле, тартпайынбы? Короче, холодильник алдына жылып калдым го. Ичине карагылачы, ыргытып ыргытып эле салып салдым, полный чачтырды да. Анан да башынан коебуз бирдан аналарды, мыналардычы башынан, мындай кырынан коелу. Короче, Казакстан яман кылды, яман кылды. Отуруп айтып берейинчи. Кыргызстандан жакшы эле кирдик, Казакстанга кирди. Мен пассажирлерим өтүп кетти. Рентген дейт го. Бул чалдыбарда рентген жок турбайбы? Полностью запаскадан бери түшүртүрдү адамды кыйнап. Жүк дагы көп өзү. Ити менен бир сыйра текшерди. Түшүргөндөн запасканы чыгар дейт, аны чыгардым. Запаскадан бери бирден көтөрүп, рентгенге алып кирип, тартып чык дейт экен го. Мына колду карагыла. Футболка да өлдү, кир болуп. Эми башынан бирден тизип салыш керек экен сумкаларды. Могу чачып салды. Эми порядкалап ал жакта салгым келбеди да, ичине салып салып эле ичип келем. Булар күтүп калды. Көп күттүңөрбү? Канча күттүң? Жарым саат, 1 саат. Менен кийинки машиналар чыгып кетти, менен кийинки машиналар чыгып кетти. О, акырында кара машина. Короче, ошондой. Салайлы, анан жолго чыгабыз. Страховка кымбат экен э. Мына Бишкек жак кымбат, мынарак арзан эле, билбейм. 11 000 теңге дейт, 2000 рубль болуп калат почти. Бензинди куюп чыктык. Саат 3дөн 33 өттү. Кечээ красный жанайын деп атканда өзгөндөн канча литр куйдум, эсимде жок да. Азыр 9500 теңгеге 50 литр куюлду. Алдап койду, ошондо воздух менен куюп койду. Кандай болду, түшүнбөдүм да. 50 литр кирип кетти да. Бак почти жарым эле да менде. Сулуулук сага гана тагылгандай, сымбатың кымбат сенин калкандай. Тартынып сөз айтуудан тайманамын, сырың бар түшүп кетти жагылгандай. Сурмаларың өзүңдү, сурмаларың уйкаларың жүрөктү уйкалады. Кыйнап жүрөк, таябай кыйнап жүрөк, сезимимди айттырбай куйбаганым. Сурмаларың өзүңдү, сурмаларың уйкаларың жүрөктү уйкалады. Кыйнап жүрөк, таябай кыйнап жүрөк, сезимимди айттырбай куйбаганым. Эй! Границадан өтүп өтпөй 1500 рубльга түштүк. 40та эле келип аттым эле, 45 кылып. Скорость менен түштүм дейт, 62 менен түштүм дейт. Келип аттым го 45 менен десем, не талашасың дейт го. Не талашасың, бауырым, талашпасай, койсай, жөнсай дейт го. А деди, бу деди, талашып атып 1500 рубль бердим. Радарды көрсөт дедим, көрсөтпөй койду. Көрсөтпөйт да буларчы. Кете бер, болду, тоспойт дейт го. Заправкага токтодук, ичейли дедик, бир суу ичейли эми. Границадан эми жаңы эле чыктык эле, көп болсо бир 10 километр жүрдүк. 10 километр жүргөндөн кийин эле тосту да. Бир эмес, эки машина. Пешенеде баарын көрөбүз. Айдай берели. Саат 4төн 20 өтүп калды. Суп алып, дальше улантабыз. Өзүм кечке чейин, түнгө чейин айдай берейинчи, 11, 12ге чейин. Анан рулду берем, кудай буюрса. Анан, туугандар, эгер кимде ким жакшы таксопарк издесе, таксопарк KG08. Парктын комиссиясы 2%. Паркта, туугандар, ай сайын розыгрыш болуп турат. Мен мурунку видеолордо айтканмын, сентябрь айында, кудай буйруса, машина коюлат деп. Бир айга, сентябрдын 10унан октябрдын 10уна чейин аракет кылабыз, машина табып калсак эле. Если таппасак дагы, болбосо баштай беребиз, туугандар. Кудай буюрса, өзүм туруп уюштуруп беремин. Машина издеп атабыз азыр. Машина чыгып калса, бир жакшы машина коюп беребиз. Парктын комиссиясы 2%. Паркта официальный путевой лист берилет. Ошол WhatsApp номерлерге жазып, маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Эч кандай скрытый комиссиялары жок, болгону 2%. Акчаны Яндекстин өзүнөн через таксометр чечип аласыздар, туугандар. Ким канча жүрдү? 10 жеген токтодук, кичине жүрүп эле. Парковкада машиналар уктап атат мыналар. Кандай экен, сонун бекен? Монолог кылбай, калта калта сүйлөп жүргөн соң, сен могу минутаңды көрүп эле эч кимди уккусу келбей калат экен. Онтолоп деп канчалык сөз узарса, мааниси качат. Калта калта. Бир пес карабай койсом эле, түп эле бир пести толтуруп бересиңер да, группанын ичин толтуруп, ар бирин жазып. Сездирбеймен ичимден, сүйөм деп кайталадым. Сага арнап ырлар жаздым, аны да байкабадың. Сүйүүсүн мен албадым, сени деп канчалардым. Сагынып сени күндө атыңды кайталадым. Саргайдым жалбырактай көздөгү бактарактан. Сен менин бактыбымын деп аттең айта албадым. Аттең ай айта албадым. Саат 2ден 15 өттү. Кызыл Ордага келдик. Өткөндө кетип атты, ушул жерден чай ичип, душ кылган элек. Дагы токтодук. Бекер реклама болуп атам эмнерге, а? Чё-то, а? Келип атабыз, жакшы эле. Азыр кудай буюрса, руль алмашабыз, эс алам. Анан жигер айдайт. Тамакты ичейли, курсакты зыңк кылайлы. Душка түшүп албасак болбойт. Терлеп болбой калдык, чачтар катып калды уже эле. Анан дальше жолду улайбыз. Заправканы кылып чыктык, 11 500 теңгеге. Бак толду. Аз чай ичебиз. Бир күн Бишкек, бир күн Ош, жинди болуп каламбы? Колду шилтеп барынан Ошко кетип каламбы? Тентип кетем жетелеп, али жашсың эркелеп. Эй, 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 эсип бүттүм. Өзүңдү таппай көптүн арасынан, жүргөндө айрылбай жаратымдан, коюлуп арман болуп агып жаттым, куштардын куса серпкен канатынан. Алдастай ары бери, ары бери, жалгызмын, жан көргөн жок аны деги. Тиктетет кайра кайра тигил көктө тизилген каркыранын сабы мени. Көп жаштар көчө менен ага тулам, көрө албай жалгыз сени арасынан. Атыңдын баш тамгасын тапчу болдум, талпынган куштун гана канатынан. Эски коюшупту. Оны не ойготуп атасың, э? Не? Не ойготуп атасың? Жөн эле поезд көрсөтөм. Поезд көрө элек бекен? Эмне секин кетет? Эмне алып кетти аткен, а? Эй, адам алып кетиш керек беле? Или жүк алып кетти? Жүк алып кетти дагы. И воздухту алып кетти. Воздух. Воздухту алып кетти. Воздухту кантип алып кетет? Көтөрүп кетти. Көтөрүп воздухта кетти. О, көтөрүп үчүн ар жакта турат. Воздухта турат. Мындай жаман жолдор да бар. Начало записи экстренного видео. Сүйлөп барат мына. Казакстан сааты боюнча 10:44, Кыргызстан сааты боюнча 7:44. Заправкага токтодук, бензинди куйдук. Кудай буюрса, 600-700 километр калды границага чейин. Мына жерден бир легкий перекус кылып алайлы. Кичине көрсөтпөй эле коеюнчу, өткөнкү видеодо көрсөтө коюп, нан жебескесиңер деп кыйла кылдыңар. Эми жолдо экономдойн деп кетип, машина менен кетип аткандан кийин кичине экономдош керек да. Чайканага кирип ичкен сайын эле 700-800 рубль жөн кетип калат. Бир тамак эле 400-500 рубль, а? Экономдош керекпи? Шамал болуп атат. Нары бери чай ичебиз, жолго чыгабыз. Тизилишет го, мына кирип кеткенби? Жаман болуп тур го. Тосат. Актобеге 250 километр калды, Кудай буюрса. Фуралар тизилет го. Неге оны тартып кетти ат, жүктөп кетпей? Так, мына короткий эле фура экен, а, бирок узун эмес экен, а? Канча машина, тоба кылды. Даректеп таппай жүргөн жолум бирөө, талайга жазган болсо шорум бирөө, кадалып карегимден кетпей койдум, кантейин жүрөгүмдө, жүрөгүмдө орун бирөө, кадалып карегимден кетпей койдум, кантейин жүрөгүмдө, жүрөгүмдө орун бирөө. Фуралар тизилип турат го. Булар качан өтүп кетет эми? Заправкага келдик буюрса. Заправканы кылып алайлы. Бакты толтуруп дальше айдаш керек. Наракка жеңил машина жок эле экен, а? Бак канча болуп калды? Жарымбы? Жарымдан көбүрөөк экен. Ашкан акчаны алмаштырып чыктык, өчүрүп жок го. Жеңил машина кайгына айдайбыз ошондой? Мына мен айдайт экенбиз, а? Так, стоп кимге? Стоп мындай токтойбузбу? Айдай берели. Границадан өттүк, туугандар. Саат 10:05 өттү. Мен могу колдо дагы саат ката экен, телефондо дагы ката экен. Азыр баардыгын Россияга уладык. Интернетим иштебей атат. Давление бир көтөрүлүп түштү. Жаш баланы Казакстан өткүзбөй койду. Доверенность деп. Анан атасы дагы Россия гражданини, апасы дагы, өзү дагы Россия гражданини. Эми ал көлүк менен келген да. Нарак өткүздү Кыргызстандан Казакстанга, Казакстандан Россияга өткүзбөй кыйнады. Доверенность дейт. Же интернетим иштебейт, же атасына чала албайм, же апасына чала албайм. Короче, кыйла эле болдум мен. Анан кийин онусуна чалды, мунусуна чалды, эми өткүзөт экен. По закону өткүзсө болот экен, өтөт экен. Булар өздөрү билбейт экен, чек арадагыларчы. Өздөрү билбей эле өтпөйт, анан мына болбойт, мүмкүн сен урдап кетип атасың. Неге доверенность кылбадың дейт. Бу граждан Россия болсо өзүнүн жерине кетип атат десе мынабайт. Анан короче, онусунан сурады, бунусунан сурады, чалды, бир кабинет кирди, өткүзө берет деди. Телефондо сүйлөшүп атканда угуп турдум. Анан акыры эптеп менен акча алыш экен да. Мына телефон номерге акча салып кой деп 500 рубль эдинчи салдырды. Жакшы, Сбербанкта акчам бар эле, ошону салдым, көрсөттүм. Анан машинага доверенность дейт жинге тийип. Кандай доверенность? Кечээ 15 күн мурун кеттим, сурабадыңарбы десем, закон күндө өзгөрүп атпайбы дейсиз. Койгула дедим. Ошентип ызы чуу болду. Анан жаңылык лобовойдон трещина кетти. Мынакей, таш учуп келди. Могу жайлабы, жайлабайбы, билбейм. Короче, монун артында кетип атканбыз, обгонго эми чыгайын деп атканда кичинекей мынчалык таш келди да, даңк тийди. Лобовой эмне болот эми, өлөбү, өлбөйбү, билбейбиз. Эми ал техника да, эми таштан учуп келип атпайбы, машина учуп келип атпайбы. Эми бул жагына канча километр? Где-то 1500 километр чыгабы? Оренбургка чейин 100гө чейин чыкса, Оренбургтан Самарага 450, Самарадан ары почти 1000 чыгып калат. Кеттик, дем албай жолду улайбыз. Анан, туугандар, ровно 2 суткада келдикпи? А канчада келдик? 2 суткада, 2 сутка кичине жетпеди. А Бишкекте эртең менен 3 саат турганбыз, 6да келип, 9га чейин мен квартира снимать эткем да. Былтыр договорум бүттү, бир жылга договор кылганмын. Ошо договорду кийинки жылга узарткан договор алам деп, ошону 3 саат күтүп калдым. Мына, жакшы эле болбоду. Анан кетейин, жакшы эле өчүрдүң, жигер. Договорду алып 3 саат күттүм. Короче, ал жактан Өзгөндөн 7:30да чыккам, бул жерге канчада келдик? Короче, 2 суткада келдик. Бул жагын эми бир суткада эртең кечке барабыз. Кеттик анда, айдайлы машина. Жакшы, кудай буюрса. Акча боюнча 10 000 сом алмаштырганмын, 10 000 сомум жетти бензинге, 0-0 болду. Эки жолу мени, бир жолу ГАИ тосту, эки жолу тосту. Биринчи Кыргызстан границадан чыкканда 1500 рубль бердим, анан Казакстанда 500 теңге бердим, токтоп эле учураштым, кеттим. Анан аркы шеригим дагы 500 теңге берди, бир жолу тосту, болду. Ошо менен келдик, кудай буюрса, жакшы. Эми бул жагына Россия өзүбүздүкү го, встречка менен келип атат. Кеттик, туугандар, интернетти жандырайлы, жолду улайлы. 1-2 саат айдап, анан чай ичип алып, дагы жолду улайбыз. Саат 11:30, 12де токтогонбуз Соль Илецкке. Жерден чайды ич, мына чайды ичтик, чайды ичип уйку келип калыптыр. 1-2 саат уктап алайлы деп будильник коюп жатканбыз. 12де жаткан болсок, саат 6дан 40 өттү, почти 7 саат тынчып калыппыз. Жолго чыктык эми, 21 саат көрсөтөт. Заправканы кылып чыктык. Буюрса, Самарадан токтоп чайды ичкенбиз. Ал жакман айдайын, а ал жактан видео тартпай калдым. Үйгө чейин, кудай буюрса, 810 километр, 12:10 өткөн, 9 өткөн жетесиң деп атат. Полный кылдык, кичине азайып калды эле, кичине эмес, кыйла эле азайды. Айса, красный жанайын деди беле? Ооба, 1,5 шкала бар эле. Кеттик. Кайсы областта экенбиз? Пенза, Пензага жете элекпиз да. Пенза гана, Пенза, мына Пензага бар дагы. Кеттик дальше. 11 саат дейт. 575, мына жер беле, фура кирип аткан жерден киребиз. Птица много. Кыргызстанга кирип чай ичип алайлы эми. Кыргызстандан келип атабыз. Мына флагын алып койгонбу? Өзбекстан болуп калды го. Кыргызстан эле го, турат, турат. Анда бир тууган түшүп кетти атат. Эстима, эстима. Кана флагы? О, нарагында Кыргызстан деп турат. Айда, жигер, айда. Мында Кыргызстан экен да, көрсө. 591 06 дейт, 06. Газ. Лобовойду тазалап алайлы. Эмне болду? Курсагың ачтыбы? Не? Чай ичели? Конечно. Конечно. Спринтер тоже Кыргызстан. Мыналар фуралар полный Кыргызстан болсо керек. Ошондой экен. Ошондой экен. Ошо да. Ошолор токтойт да, башка. КамАЗ. Тура, эмне кыласың, чайкана кайда, чайкана курсагым келип калды. Жана эле чай ичтиң го, э? Бирөөсү казак экен. Маршрут перестроен. Келет. Через 100 метров развернитесь. Узбекская Маршрут кухня. перестроен. Мына дагы иштеп кетти. Через 100 метров развернитесь. Мына бол. Кыргызстан, алга, Кыргызстан! Ушундай токтоп коеюн, а? Туалетине барып алайык. Эсе жаман күйгүзүң келип туалеттечи. Мен кара, эй, мен кара. Не? Сен ар саат сайын кире бересиңби? Жок. Эми айдаса эле туалет, туалет. Не? Туалет. Эме, запрещено. Запрещено. Э, баягыда карасаңыз, өзү мындай туалетке дебейт да, вот ка туалетке баргыңыз келбей атабы дейт да, менен сурайт да болчу. Чай ичип чыгайлы. Саат канча болду? 4төн 31 өттү. 575-километрдебиз. Мына ашкабактын тизилип турушун карагыла. Тизип эле коюп турган. Ой, Иван. Шахматындагы свиньялерге алсак. Карасаң, баары ошондой экен. Неме го, 30 адыр го. Токтоюнбу? 5 мүнөт өзүбүз көрөбүз. Токтойлучу. 30 адыр, 30 адыр го. Ушундай тура беребиз. Мынаны карап койгула: картошка, огурцы, помидор. Ой, мына нардаларды карап койгула. Шахмат. Мына эмне деп коет мына бабуляларды? Асалдардан бери бар экен, алмалардан бери турат экен. Все, кет. Мына жакта машинага чехолдор дагы бар экен, бут кийимдер дагы бар экен. Могу сиденьяга накидка. Жумпайпак. Бүгүн менин туулган күнүм, боз көтөрөм апалар үчүн, малолетка мужиктер үчүн, дагы дагы братвалар үчүн, куйчу досум бродягалар үчүн. Көп ыйладым төгүп жашымды, кантип жазам дарыны чыңды, жеткире албайм айтып сөз менен, эхо бакен сагынычымды. Бизде жашоо баары керемет. Саат 12ден 57 өттү. Москвага келдик, туугандар. Люблено, Люблено. Мына эң чоңубузду таштайлы эми. Так, кайра койсом экен, мына кое берсем ба? Москва деп, Москва. Канчада келдик ошондо, э? 3,5 сутка. 3,5 сутка жетпей калды го дейм. Ал жактан 7:30да чыксак, Кыргызстан саатына. Ошондо 3:30 болуп калат да. 5 саат уктабай эле койбоппуз, а? Границаны өткөндөн кийин. Бишкекте турдук 3 саат. Короче, 3 суткадан ашыгы келиппиз да. Так, анан түшүрүп коелу. Э, Нусу, тур, э. Э, Нусу. Ана укташтар го бир. Э, Нусу. Тур, э, келдик үйгө. Келдиң үйгө. Жакшы, өзү кандай? Кандайсыңар дейт. Өзүң кандай, э? Кандай келдиң? Сонун келдиңби? Не, уйку келди а? Бутуң кийдиң беле, азыр тур дедим эле го сени. Колун көтөрүп салам берип кой. Аябай кылып кой. Биз келдик да. Кандай келдиң? Комфортно. Кандай келдиң? Кейипти. А? Эсен аман, кудай буюрса, үйгө келип алдык. Клиенттеримди узаттым, врачканы үйгө таштадым. Машинаны култайбыз. Саат канча болду? 7:08 өттү. Чачтар катып, сон болуп калды. Кудай буюрса, эртең обедке чейин дем алайлы, анан барып, ходовойлорум келип калды, тырыктап атат. Эртең бир сыйра көрсөтүп, анда неме кылабыз, көрсөтөм го. Мойка кылыш керек. Эң эле минустер ушул лобовойдо трещина болуп калды. Ошол эле ходовойго мелочь, эми 5-6 миңге бүтөт. Эртең күндүзү көрөбүз. Азыр кирип дем алайлы. Саат 2 болду. Обедтен кийин турабыз, кудай буюрса. Мойканы кылып бүттүм, туугандар. Сарыларды алып койдум, бир күн жүрөйүнчү. Калдым. Бирөөнүн вещтери бериш керек эми аларды. Кыргыз элим деп. Саат канча болду? Саат 3:21 өттү. Мойканы кылдым, таза кылып. Моторду жуушум керек эле, анан жууйм деп атам эми. Так, трещина боюнча мына трещина билинип атабы? Мынакей, мына бул да. Бул кайсыл жагына кетет эми, билбейм. Сырттан көрсөтөйүн ба? Көрүнөбү экен сырттан? Ушул эле жетишпей аткан эле да магачы. Так, мынакей, нормально эле таш тийди да, мындай таш тийди да, бир бармактай элечи. Ошол минус болуп атат. Токтотсо болобу, муну көрүш керек эми. Кайсыл жагына кетет, билбейм. Мына жака же мына жака кетсе, токтотуп коюш керек. Эсен аман келип алдык, туугандар, кудай буюрса. Түнү 12:30да келгенбиз Москвага. 3 сутка ашыгы менен келдик, 3,5 суткага жетпеди, көбүрөөк уктап койдук жолдо. Ошол эми азыр эми барып, сервиске барып, ходовойду көрсөтүш керек. Ходовой кылына турган жери бар, тырыктап калды. Шаровой, стойка, стабилизатор, ошолор. Кеттик анда сервиске. Саат 3:17 өттү. Сервистен анан, кудай буюрса, видеону жыйнактайбыз. Расходду айтып коеюн, азыр эле айтып коеюнчу. Кечээ айткандай, 10 000 сом алмаштыргам. Ошол бензинге, жолдо супу ичтик, ошого жетти. Казакстанда тамак ичтик, аны рубль менен төлөдүк. Анан бул жагына уже Россияга келгенде рубль менен чай пай ичтик. Общий расход 20 000ге барды го дейм, жөн барды. Страховка 2000 рубльга жасаттым. Кетип атып 1300гө жасагам, келип атканда 2000 рубль болду, 10 000 теңге бердим. Ошол ГАИге бир жолу 1500 бердим, 500 теңгеден эки жолу экөөнө бердим. Башка ГАИ кирген жокмун. Границада баланы өткүзбөй койгондо единица сал деди, балансына 500 рубль единица салып бердим. Без доверенность алып келдим да. Бирокчу эми негизи по закону боло берет экен. Атасы, апасы Россия гражданин болсо, өзү Россия гражданин болсо, алып келсе болот экен. Эми ал эптеп акча алыш керек болду, акчаны алды. Бирөөсү Кыргызстан болуп калса, доверенность керек экен. Атасы же апасы Кыргызстан жараны болуп калса, доверенность керек экен. Если экөө тең Россия гражданин болсо, доверенность кереги жок экен. Негизи Россиядан эч кандай сураган жок, эч нерсе кылган жок. Ошол эле. Кеттик анда. Сервиске келдим, туугандар. Ходовойду көрсөтсөм, могу кыргызчасы солдатник деп коет, а биз солдатник деп айтабыз. А так стойка, стабилизатор, ушул эле өлүптүр, болбой калыптыр. Сервис Вавилова 5 строение 5те, туугандар. Мурун постоянно айтып жүрчү элем. Ошол жерде могу подъемник жок эле, эки подъемник болуп калган. Бир, эки. Устанын өзүнөн айтайын. Үмүтжан, эмне өлүптүр машина? Солдатник, стойка, стабилизатор. Ошол эле. Ушу Кыргызстан, Казакстан жолдорунда. Казакстан жолунда өлдү. Коябыз оригиналына. Оригиналбы? Анан кандай запчастар бар? Хоп, Соларис, Kia Rio, Optima, Skoda Polo, hammasiga ходовой sistemasini почти hamma запчасти bor. Болду, туугандар. Ошол Kia Rio, Solaris, Optima, Skoda Rapid, Octavia, полный такси машиналарга Матизге чейин бир 90% запчасть бар дейт. Келе бересиздер. Көрүп тургандай, майдын түрлөрү бар, шиномонтаж бар, переобувка кылсаңыздар болот. Кудай буюрса, бир 2 айда сезон башталат. Майдын түрлөрү, антифриз, эмне деп коет, фильтрлер, баардыгы бар. Вавилова 5, строение 5, туугандар. Экинчи адреси Авиаторов 13, строение. 16, туугандар. Келип кызматын көрө бересиздер. Эки уста бар, эки уста патыр пытыр пытыр бүтүрүп атышат. Азыр, кудай буюрса, ушуларды алмаштырабыз. Адрес, номерлер экранда жазылуу, туугандар. Келип кызматты кылдыра бересиздер.